Бүгүн Өзбекстандык Хорезм шаарынан атамын жакын тааныштары келип атат. Аларды бүгүн мейманчылайбыз. Эртең менен туруп эле баарыбыз эки жакты тазалаганга. Негизи бул үйдө мейманчылыкты көп тособуз. Алардын көпчүлүгү Өзбекстанда. Эки жакты жыгыча жасаган камырым дагы ачып калыптыр. Нары бери нанымды дагы жаап алдым. Ушундай ысыкта майонез менен жасалган салаттарды сунуштабайм, неге дегенде эрте эле ачып кетет. Бүгүнкү меймандарга дагы үй бүлөбүз менен жакшы көрүп жеген салатты даярдап койдум. Баклажанга крахмал кошконду унутпаңыз. Меймандар да келип калды. Дайым үйгө мейман келгенде биринчи атамдын аттарын көрүп, анан төрүбүзгө өтөт. Кечээ ысык борсокта жасап койдук эле. Аларга анан дасторконубузду даярдап баштадык. Эң жакшы жери үйгө келген меймандарды эркектер тейлейт, биз жоңгону даярдап беребиз. Үйдө апам кыздар дасторконго керектүүлөрдү койгуча мен ашты баштадым. Үйгө мейман келсе эле курдагы аш даярдай берип, уже шеф-повар болуп баштадым окшойт. Меймандарды дагы узатып алдык. Үйдө кыздар көп болгон үчүн нарыдан бери тез эле жыйынып алдык. Эми эле жыйынып болсок, кечки салкында дагы бир мейман келет деп калды атам. Экинчи дасторкондо болсо апам өзү эле даярдап койду. Ошентип бүгүнкү күнүбүз мейман тоосу менен эле өтүп кетти. Видеону акырына чейин көргөнүңүз үчүн рахмат. Менин баракчам кызыктуу болсо мага катталганды унутпаңыз.